Кең талаа байыртан эле аргыл саякатчы, окумуштуу жана кызыктуу окуя издегендерди өзүнө тартып келген. Улуу жибек жолунун доорунан бери көптөгөн күбө заттар, жазуулар, белгилүү саякатчылардын сүрөттөрү сакталып калган. Анда эмне жөнүндө жазышкан, алар улуу талаанын көчмөндөрү жана отурукташкан калыптары тууралуу кагазга эмне жазып же оозик айтып кетишкен. Бул жөнүндө скетчбук долбоорунда сөз болот. Аккаунт Петр Чихачев, жашы 37 жашта, туулган жери Гаттина шаары, Орусия, кызыкканы география, чет тилдери, геология. Өзү тууралуу бөлүмү: учуру келгенде Борбор Азиянын ири аймагын биздин көзүбүзгө көрүнбөй каптап кеткен кою тумандар илимдин жаркын жарыгынын таасири астында чачырап кетет. Геологиялык багыты: Иртыш дарыясы, Чыгыш Казакстан. Казак талааларынын жайы абдан ысык, түнү төмөнкү температура менен айырмаланат. Балким бул кырдаал жана топурактын өзгөчө касиеттери жер жемиш өстүрүүгө ылайыксыздыр. Өскөмөндө болсо жемиш өсүүчү дарактарды өстүрүү жагынан көптөгөн тажрыйбалар жүргүзүлгөн. Алмалар, алча өсүүчү талдар, керек болсо эмендер дагы кандай гана аяр мамиле жасабасын, бат эле соолуп калган. Мында дарактардын бийик бутактары көтөрүлгөн жок. Дайым шуулдап турган жыгачтын башы мына сиздин башыңызга коюлуп турат. Мында токойдун топурагын жаап туруучу бадал дагы, чөп дагы жок. Мында бардыгы башкача. Сиздер көрүп тургандай, айрым жерлерде түрү укмуш куурайлар дагы бар. Мен түнөгөн жерден 8 чакырым алыс жерде көл орун алган. Ал Балкаштан кумдуу тосмо аркылуу бөлүнүп калган. Жээктерин камыш басып, сууда жүрүүчү ири куштардын түнөөчү уюгуна айланган. Кыргыздар бул канаттууну анын этинен жана күмүш аксымал өңүнөн улам баалашат. Анын терисин намаз учурунда тизелерине салышат. Талаа аймагынын топурагы жана климаты бөтөнчө кургакчылыгы менен айырмаланат. Суулардын туздуу көлдөрдүн көлөмү азайып, дөбөлөрдү пайда кылып, суу агымы азайып токтоп барат. Ушундай физикалык касиеттеринен улам талаа зонасын кайрадан отурукташтырууга шарттар түзүлбөй калат. Анткени менен көчмөндөрдүн экономикалык тиричилигинде талаа аймагы абдан маанилүү. Мында алар эң мыкты кышка даярдык көрүп, ошондой эле жакшы жайыт чөптөрүнө ээ болушат. Сөксөөл талаалардагы кургап калган баалуу нерсе. Аларды боз үйлөрдү жылытуучу материал катары колдонушат. Маданиятка кереги жок күндү топурак кыргыздар үчүн баалуу. Бул жерде кар кармалбайт, ошондуктан күндөн кара муз тоңбойт. Бул көчмөндөр үчүн эбегейсиз жаза. Экинчиден, ал жакта койлор, төөлөр жана ири мүйүздүү малдар жактырып жеген туздуу чөптөр өсөт.